Salmandык сактоо министрлигинин маалыматына караганда өлкөдө дары каражаттарын жеткирген 200дөй фармацевтикалык компания жана 3000ден ашуун дарыкана бар. Ушул мезгилге чейин бул рынокто системалуу башкаруу болбой өлкөдөгү эң татаал тармак катары айтылып келгендиктен мамлекеттик медициналык мекемелерди жана калкты дары-дармек каражаттары менен жеткиликтүү баада камсыз кылуу максатында Кыргыз фармация мамлекеттик ишканасы март айында түзүлгөн болчу. Андан бери 3 ай өткөнү менен каржылоо иштери токтоп, иш чылбай турганын өткөн 5-чү күнү президент катуу сын калган. Акчабыз жок болсо бир жөн, барлык акчабыз ай. 1 миллиард силерде фомуста жатат го. Мен ошол акчаны жолун таап алып барып бергиле деп өтүндүм беле мыйзамдуу негизде. Жаңы ишкана ишмердүүлүгүн жүргүзүү үчүн 30 миллион сом мамлекеттик насыя алып, чет өлкөдө дары чыгарган 7 завод менен түз келишимдер түзүлгөн. Муну менен үнөмдөө 115 миллион сомго чукулдайт экен. Бирок каражаттын аздыгынан бул көрсөткүч өлкөдөгү дары-дармектерге болгон муктаждыктын 10% гана жабат. Ишти толуккандуу улантып кетүү үчүн мекемеге 1 миллиард сом эбага эле бөлүнүшү керек болчу. Неге бүгүнкү күнгө чейин бербей отурасыңар? Урматтуу министр, сиз неге мен айттым элем ошону? Те 2,5 ай мурун сөз болгон. Бергиле ушуларга. Бул биз талага чачып аткан жокпуз, жеке жакка берип аткан жокпуз. Мамлекеттен эле мамлекеттик компанияга берип атабыз деп. Неге ушул күнгө чейин созуп жүрдүңөр? Эми бул бир күндө чечип койчу нерсе го бусулердик ай. Бир күндө чечип коесуз го мисалы. Туурабы же туура эмес айтам ба? Максимум эң көп болсо бир жумада чечесиңер эгер комитет аркылуу өтө турган болсо кайра. Болбосо өкмөттүн эле токтому менен чечип берип койбойсуңар го. Бергиле 1 миллиард. Бул мен үчүн эмес. Тиги ГП үчүн эмес, эл үчүн, мамлекет үчүн. Бир иретке салалы фармацияны. Фарма мафияны жок кылып туруп, элге мындай дары-дармекти арзан жеткирип берели. Финансы жана саламаттык сактоо министрликтери эч себепсиз эле каражат которууну кечиктирип жатканы катуу сынга алынганына бүгүн туура бир жума өттү. Президенттин тапшырмасы аткарылды. Финансы министрлиги бүгүн Кыргыз фармация мамлекеттик ишканасына 1 миллиард сом бөлүнгөндүгүн жар салды. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун тапшырмасына ылайык дары-дармектерди сатып алуу жана ушул жанагы биздин мамлекеттик ооруканаларды камсыз кылуу үчүн милдеттендирилген. Бүгүнкү күндө ушул мамлекеттик ишкананын ишин алдыга жылдыруу үчүн финансы министри тарабынан 1 миллиард сом бөлүнүп берилип, толугу менен каржыланды. Муну менен Кыргыз фармация ишканасы толугу менен каржыланды. Эми мекеме аркылуу дары-дармектер жана медициналык буюмдар заводдордон түз алына баштайт. Бул калк үчүн зарыл болгон каражаттар алда канча арзан болот дегенди түшүндүрөт. Сатып алуу саясаты азыр толугу менен өзгөрүлдү. Кыргыз фармация тендер өткөзбөй, түзмө-түз заводдорго чыгып, фарм компаниялар ортомчуларды жок кылып, биз заводдор менен келишимдерди түзүп, ошол келишимдин негизинде дарыларды Кыргызстанга азырынча мынал организация здравоохранениеларга ташыйбыз. Келечекте биз производствону, ошо өндүрүштү да көбөйтөбүз. Ошондой эле жана государственно-частное партнерство деп көп ушундай инвесторлорду да чакырып атабыз. Чоң завод курабыз буюрса, GMP стандарт менен стандартка ылайык. Бул кадам саламаттык сактоо тармагындагы системалык реформалардын бир бөлүгү. Мындан тышкары ишкана дары-дармектерди жана субстанцияларды чыгаруучу заводдорду курууну каалаган инвесторлор менен иш алып барат. Айжан Умолдошов, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24.